Жактан мен кайттым. Кайтсам, ондойго аннеме отурган баспайсызбы десе, көрүп турбайсыңбы, кантип өтөм мен десем, анан жүгүрүп келди. Ким? Пайыз. Жүгүрүп келип, солдат мына чеге чыкты. Басып тез мен өттүм, анан солдат үндөбөй калды. Ушундай өттүк да, анан Кыргызстан жака кеттик. Ушундай жол деген асфальттап койгон жол, буякча келсем, Кыргызстандан эки та жыгачты отургузуп койгон. Бири мындаракта, бири мынашында чочойтуп. Биздикиде үйбөйт экен. Жай да. Топуракты. Жай да. Анан сопойтуп сопойтуп үйүп кете берген. Таза. Анан 10 арага чейин бардык. Энди бир немени көтөрүп кетип атат арабтар койгон. Ошол күнү эмне го, ону ар жака айландырдым. Мен айттым: «Пайыз, энди четтен кайтабыз дедим. Эми биз окун барбайбыз. Эми барган менен бизде неме дедим. Эми четтен кайттык, мына көрдүк», — десем, майли, анан кайтып коебуз. Ошондо ушу Карачен жайын жайларын Бул көрдүк. Мадинада да. Мадинада, ошо пайгамбарыбыздын жайынын жогору жагында. Пайгамбарыбыздыкын болсо мына ушундай дуба, мындай тегерек, тегеректин ичинен көрүнөт пайгамбарыбыздын немеси. Кабыры. Кабыры. Акыры айнек кылып койгон. Ошол жерде мындай решетка бар. Ассалату вассалам алейка я Расулалла деп немени, салаватты айтып, баягы ушул чекеде болуп калсаңыз, бул биягы дагы көп да, дагы бир бала кылып чекеге өтсөңүз, Арыстан жайын неме, пайгамбарыбыздын немесин жакшы көрүп өтөсүз. Көрүнүп турат өзү. Свет кылып койгон эмес, караңгы да, эмеден көрүнүп турат. Анан кийин нары жагында бир добуш бар, бир уу деген добуш. Ошол барсаңыз, нары жагы, жогору жагы да лакырысы. Кабыры. Кабыр жанында. Анан кийин Умар неменики, Умар. Антип ушу үч неменики ошол жабыз коюлуптур да. Анан ошо Мединада. Мединада. Ошонан өтүп кетебиз. Өтүп, анан буяка чыгасыз, аркаңызда дагы адам келе жатат колубузда. Үч жолу бардык немеге, пайгамбарыбыздын немесине. Зыярат кылыппы? Зыяратка үч жолу бардым. Мен шериктерди айттым, мен кетер күнү ям бардым. Кайым чоң атам менен салам айтып кой дедим, Улуу бул жерде салам айта барыңыз дедим. Сиздердин салам, биздин саламыбызды айтсаңыз, билет. Биз барып келгенбиз. Айтпай койсоңуз, күнөөкөр болосуз деди да. Анан Сансыз ая сүйлөйт да. Эң сансыз укамдан сизге салам, салаваттар. Айтып койдуңузбу? Айттым. Эме, Карим абам, абам Абдикарим Ташболтай акамдан сизге салам, салават деп, эки эки органдан ошентип айттым. Ошол эме кабырга айттыңызбы? Кас сөздү айтыш керек экен да. Анан ошо Чегиртке. немени 10та 10та. Көп мындай кылып, колуну ыярат кылып, дуба кылып өтөт. Сеникини ошондой. Ой, ешик. 10 10 дейм. Түлөткө болуш керек да, азыр 8 Не? Куранды неме кылдыңыз? Устаз айттыбы? Устаз айтты экен. Устаз айтып жазды. Күмүштөн анандай сапсары немеден мындай кылып койгон. Күндүз ачып коет. Күндүз ачып коет, кеч жабат экен кеч. Эмнени? Баягы немеси да, эменин, Кабанын жанындагы баягы Жетебиз деген жер бар го. Ошого барып башын салышың керек экен да. Күндүзү ачып коет ошону. Бирок элди киргизбейт. Кечеси киргендер жаап коет экен, кече киргенде барып ошого барып мындай эме кылат экен. Canım bitti kaldı. Ким? Баласыбы? Энесинин? Баласын. Жаш баласы. Бардам көтөрүп. Мындай жаш болбойбу? Алар жакында. Намазга турганда, имам тилават кылганда, Bu maşına diktim. Жума күнү я бери Мадинада жүргөндө балдардын добушу чыгат да, ыйлеген. Сурадыңызбы? Балдар көтөрүп айттык, мен сурадым, сурасам, о аштан ору аялдар бүт балалуу аялдар барат дейт. Балалуу аялдардын балдары дейт. Олар балдарын коюп коюп, ыйлайт дейт. А? Туура да дейм, олар билет да баары. Мындай.